Учурда жайдын эң аптаптуу мезгили башталгандыктан, Бишкекте күн түбөдөн түшүп кетчүдөй болуп кактап тийүүдө. Мындай аптаптуу ысыкта баарыбыз Ысык көлгө бет алууну эңсеп калабыз. Эгерде сиз ушул жайдагы эс алуу мезгилиңизди ойдогудай өткөрүп алууну кааласаңыз, анда биз сизге Чок-Талдагы ушул кереметтүү эс алуу үйүн сунуштайт элек. Бул жакта коноктордун жайлуу, түбөлүк жагымдуу атмосферада керемет эс алуусу үчүн баардык шарттын баары каралган. Ушундай сонун уктоочу бөлмөлөрдө эс алсаңыз болот. Очок, душ, казан жана ошондой эле баардык конокторго керектүү шарттын баары каралган. Ал эми эң жакшы жагы бул көлдүн жээгинин болгону 30 метр аралыкта болгону. 30 метр аралыкты басып барып, кереметтүү берметтеги Ысык көлүбүзгө түшүп, сонун эс алып, андан соң келип кайра жатып алсаңыз болот. Үй ээлери коноктордун ойдогудай эс алып кетиши үчүн болгон аракеттерин көрүшөт. Ушундай жакшы жерде эс алып кетүүнү биз сизге сунуштайт болчубуз. Жай мезгилин жакшы өткөрүүнү кааласаңыз, анда бул жака кош келиңиз.